Assalamu alaikum Kırgızstandıklar, mekendештер, жердештер. Men Sankt-Peterburg şahrında yaşayım. Bu videonu жазганымдын себеби sizlerge айтып кетейин dedim эле. Садыр Нуркожоевичти биринчи очередде шайлайлы. Экинчи очередде урматтуу туугандар, көрүп мурдакыдай туган урук, 10 000 доллар берип ишке кирип алайын, 20 000 доллар берип ишке кирип алайын, бир креслону кармап алайын, бир жерде отуруп алайын, биринин начальниги болуп алайын деген убакыт келбейт. Көрдүңөр канча деген президенттер almıştı. Bирок эч бирisi бизге результат алып келбеди, урматтуу туугандар. Эми өзүңөр ойлонуп көрсөңөр болот. 3000ге, 4000ге, 5000ге алданбайлы, урматтуу туугандар. Бул видеонун жазган себебин айтып атпаймынбы, урматтуу туугандар? Мен Кыргызстандан, Кара Суу районунан, Ош облусунан болом, Маада айылынан. Айылдык эле баламын. Мындай эле айтып кетейин сиздерге. Садыр Нуркожоевич президент болот, Кудай кааласа. Көрөсүңүздөр, шайлайлы, колдойлу ошол адамды. Мурдакыдай заман болбойт, башкача заман болот. Фабрикалар ачылат, заводдор ачылат, урматтуу туугандар. Көрөсүңөр, жолдор ондолот, урматтуу туугандар. Мына кандай деген нерселер болуп атат. Мына мисалы үчүн быйыл COVID-19 болду, көрдүңөр, эмнелер болуп кетти. Мага окшогон Россияда адамдар көп. Элинен ажырап, семьясынан ажырап, Россияда жашап аткандар көп. Эми жаман дебейм Россияны деле. Россия деле жакшы иштеп атабыз. Кудайга миң марта шүгүр. Алхамдулилла дейиш керек, шүгүр кылыш керек. Баарына шүгүр кылыш керек адам баласы. Урматтуу туугандар. Мен просто өзүмүн туулган жерим тупрак алтында. Мындай айтып кетейин сиздергечи. Кандай болбойлу, айтсадан болбойлу, ким болойлу, адам болойлу. Түрк атадан таркаганбыз баарыбыз. Самый главный имандуу, инсаптуу болойлу, сабырлуу болойлу. Мына кече жакында көрдүңүздөр, COVID-19 чок ажуубуздагы өтүп кетти, жайы жаннатта болсун. Урматтуу туугандар, просто мен сиздерге бул насият эмес, бул просто менин өзүмүн видео ролик кылып туруп силер менен бөлүнүшүп коеюн дедим, чтобы элдер уксун, билсин. Мына жерде жаштар бар Россияда. Канча деген адамдардын семьясы бузулуп, канча дегендердин урук туугандары өтүп кетти, ата-энелери өтүп кетти, Кыргызстанга бара албай калды. Бул эмненин себебинен? Акчанын себебинен. Кыргызстанда иштесек, Кыргызстанда баардыгыбыз жаныбызда болсо, ошол нерсе бизге жетет, урматтуу туугандар. Силерден суранам, урматтуу туугандар. Садыр Нуркожоевичти колдоп коелу. Мына кечегиде Санкт-Петербург шаарынан досум Шеркулов Санжарбек сүйлөп кетти, Кара Суу районунан болот, Акташ айылынан. Болот, кече ошол досум сүйлөп кетти. 6 жыл иштеди ошол досум ушеде. Менин жанымда экөөбүз бир туруп, бир жатып жүрдүк, бир квартирада жашаган күндөр дагы болду. 6 жылда эч нерсеге иштей албадык, мындай айтайын да. Эми азыр может быть иштер жүрүшүп аткандыр бир адамдардыкы. Урматтуу туугандар, просто ушул видеону таркатып коесуңар деген үмүттөмүн. Эгер жакшы жаман айткан болсом, кечирип коесуңар. Салам алейкум, рахматуллаху баракат. Аллага аманат.